ымыркай мезгилинде, бешиктеги мезгилинде 3 эле бала сүйлөгөн дейт. Ал Журайждин шериги деген ким? Окуяны улантып пайгамбарыбыз айтат. Өз ара айтып жүрүшөт эле, Журайж деген адам бар, өтө ибадатчыл деп мисал келтирип айтып жүрчү эле дейт. Ошол эле коомдо ваканат имраатун багиюн ютамассалу би хусниха. Ошол коомдун ичинде бир бузуку аял бар эле. Ал бузуку аялдын сулуулугундагы мисалга айтып жүрүшөт эле адамдар. Эчтеке айып буга жүктөлө элек да актанат. Төрөлгөнү аз эле мөөнөт болгон кичинекей баланы алып фатаана фи батнихи курсагына манжасын сайды Журайж. Болбосом айтса болот да, көрдүңөрбү? Таза экенминби? Эмне башымды ортасыңар деп, анан элдер бардыгы Кудайдын кудуретин көрдү, сүйлөшү мүмкүн эмес бала сүйлөдү. Бул Журайж ак экен эле, өздөрү ката экен, билбей жалган маалыматтарга ишенип алып келип Журайждин Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам сахабаларды жакшылыкка чакырууда, сахабаларга илим берүүдө бир канча ыкмаларды колдонгон. Ошолордун бириси сахабаларга пайгамбарыбыз окуяларды айтып берет эле. Мурдагы коомдогу пайгамбарыбыздын үммөтүнө чейинки үммөттөрдөгү катталган болгон окуяларды айтып берет эле. Ошолордон бирисин бүгүн айтып өтөбүз. Ан Аби Хурайра радhiyallahu anhu анин наби саллаллаху алейхи ва саллама кал. Абу Хурайра радhiyallahu anhuдан риваят. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам айтты дейт. Бул хадис Сахих Бухариде дагы, Сахих Муслимде дагы келген. Лам ятакаллам фил махди илля саласатун Иса ибн Марьям ва сахибу Журайжин. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам айтат: ымыркай мезгилинде, бешиктеги мезгилинде 3 эле бала сүйлөгөн дейт. Негизи бешикте жаткан маалда адам адатта сүйлөбөйт, бирок Аллахтын кудурети менен 3 кичинекей ымыркайлар бешикте жаткан кезинде сүйлөгөн. Алардын биринчиси Иса ибн Марьям, Иса алейхиссалам. Аллах Тааланын каалоосу менен Иса пайгамбар: "Инни абдуллах", мен Аллах Тааланын кулумун, Аллах мага ошол илим берди деп энесинин колунда турган кезде ымыркай мезгилинде сүйлөгөн. Андан кийин сахибу Журайж, Журайждин шериги, ошол Журайждин башына түшкөн акыбалдагы, кыйынчылыктагы жардам берген шериги сүйлөгөн дейт. Ал Журайждин шериги деген ким? Окуяны улантып пайгамбарыбыз айтат: "Ва кана Журайжун раджулан абидан фаттахада саумаатан факана фиха." Ал Журайж деген киши ибадатчыл адам эле. Бизге чейинки коом Бан Исраил коомунан Аллахтын элчилерине ишенген жана ибадатчыл бир пенде кул эле. Ал Аллах Таалага ибадат кылыш үчүн бир алачыкты тандап, ошол жака чыгып кеткен эле. Фаататху уммуху ва хува юсалли фaqalat ya Jurayju qala ya Rabbi ummi wa salati faqbala ala salatihi fansarafat. Күндөрдүн биринде ошол өзүнүн алачыгында ибадат кылып турган кезинде апасы келип, "Эй Журайж" деп баласына кайрылат. Ошол маалда Журайж намазда тургандыктан, "О Раббим, апам, анан намазда турам, намазымды бүтүп кайрылсам апам кетип калат. Апама кайрылсам намазым бузулуп калат, эмне кылайын" деп намазын уланта берди. Ал эми апасы болсо баласына жолуга албай кайра кайтып кетти. فلما كان من الغد أتته وهو يصلي فقالت يا جريج قال يا ربي أمي وصلاتي فأقبل على صلاته فانصرفت. Ал эми экинчи күн дагы апасы келди. Апасы келген маалда дагы ибадатта намазда турат. Дагы айтты: "Алла, намазым, анан апам да чакырып атат, эмне кылсам" деп намазын уланта берди. Апасы кайра кайтып кетти. فلما كان من الغد أتته وهو يصلي فقالت يا جريج. Üçüncü gün dagı namaz okup atkanda apası geldi. Dagı aytты: "Ey Jurayj" dedi. فقال أي ربي أمي وصلاتي. Rabbim bul apam anan namazım dep ekilenip turup kaldı dagı. فأقبل على صلاته. Namazı ulanta berdi. Bul jerde Jurayjdin kılgan katası uşul boldu. Keche gelgende apası çakırganda vakt böle albadı, жооп бере албады, эми бүгүн да келип калса керек деп күтүп туруш керек эле. Пайгамбарыбыз бир хадисте айтат: "Эгер мен намаз окуп атканда апам чакырганда, мен намазымды токтотуп апама кайрылып, апама жооп бермекмин" дейт. Эненин акысы ал чакырганда чакырыкка жооп бериш керек. Качан? Эгерде жардам сурап кайрылуу болсо, анда сөзсүз парз намазды башка токтотуп кайрылышы керек.
Эгерде жөн эле чакырып аткан болсо, жана апасы түшүнө турган болсо, намаздан кийин эч болбосо барыш керек. Жана бардыңыз эле, намаз окуп аттымы? Аны дагы кылган жок. Ошонусуна күйгөн апа анан кийин факалат Аллахумма ла тумиту хатта янзура ила вужухил мумисат. Аллахым бул менин балам, мен чакырсам карабай койду. Бузуку аялдардын жүзүнө каратмайын, бузуку аялдардын жүзүн көрсөтмөйүн, мунун жанын алба деди. Өзү дүйнөдө мээримдүүлүк маселеси боюнча энелер мисалга алып келинет дагы, бирок каргыштын көбү дагы энелерден чыгат да. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам хадисте айткан, аялдардын көпчүлүгү тозокто экен дегенде бирөө туруп сурады, эмнеге Аллахтын элчиси? Пайгамбарыбыз эки себеп айткан, ошонун бириси дагы ва туксирна ла'ната, силер каргышты көп айтасыңар дейт. Өзү жакшы көргөн баласы, эми Аллах хидаят берсин деп айтса болот же башка нерсе деп айтса болот. Сен бузуку аялдардын жүзүн көрмөйүнчө Аллах сенин жаныңды албасын деп дуа кылды. Анан фатазакара бану Исраила журайжан ва ибадатаху, Баны Исраил коому ошол Журайштин ибадатын өз ара музакара кылып, өз ара айтып жүрүшөт эле. Журайш деген адам бар, өтө ибадатчыл деп мисал келтирип айтып жүрчү эле дейт. Ошол эле коомдо ваканат имраатун багиюн ютамассалу би хусниха. Ошол коомдун ичинде бир бузуку аял бар эле. Ал бузуку аялдын сулуулугундагы мисалга айтып жүрүшөт эле адамдар. Факалат иншитум ла афтинаннаху лакум. Баякы бузуку аял айтты. Бан Исраил коомуна айтып атат да. Эгер кааласаңар мен Журайшты бир фитнага салайынбы деди, бир азгырайынбы деди. Бул бузуку аялга эмне жок да? Бир ибадатчыл адамды азгырып не кереги бар ага? Ибадатчылдарга, жакшы адамдарга жала жапканга шайтан жана шайтанга окшогондор эч качан мындан өзүн карманбайт да, дароо аракет кылат. Бузуку аял ошо бузукулугун эле кылып жүрө бербей айтып атат, мен кааласаңар ошол Журайшты бир сыноого салып бербейинби дейт. Qalat fata'arradat lahu falam yaltafit ilayha. Баякы бузуку аял ибадатчыл таква Журайшке барып өзүн сунуштады эле. Ал ибадатчыл бул бузуку аялга карап да койгон жок. Анан fa'atat ra'iyan kana ya'u ila sawma'atihi fa'amkanathu min nafsiha fawaqa 'alayha fahamalat. Анан Журайшты фитнага, азгырыкка сала албагандыгын көрүп туруп, Журайштин ошол алачыгына келип, ошол тегеректе жашап жүргөн бир койчуга барды дагы, ошол койчуга жаман ишке мүмкүнчүлүк берип, анан баякы бузуку аялдын боюна болуп калды. Falamma waladat qalat huwa min Jurayj. Жанакы бузуку аялдын боюнда болгон баласы төрөлгөндөн кийин эле элдер сурашты, "Эй, бул каяктан, кимдин баласы бул?" десе, "Бул ошо Журайштин баласы" дейт. Журайшти элдер өзү бири-бирине айтып жүрөт эле, бул ибадатчыл адам, бул таква адам деп бири-бирине айтып кайталашып жүргөн адам. Ошону ошого жала жаап атат да. Бузукулар ушундай болот. Эң улуу, эң таза адамга жала жапсам, менин даражам көтөрүлүп кетет деп ойлойт да. Андай эмес. Анан бул айтканда дагы кимге айтып атат? Элге айтып атат. Элге айтканда жанакы адамдар фаатауху фастанзалуху ва хадаму саумаатаху ва жаалу ядрибунаху. Элдин баары чогулуп, Журайштин баягы ибадатчыл өздөрү сыйлаган эле кишинин алдына чогулуп келип, баягы алачыгынан жерге түшүрүп, алачыгын үйүн бузуп, талкалап, баягы ибадатчылдын өзүн уруп согуп башташты. Адамдарга баары бир. Чала кабар угуп калса, гыйбат угуп калса ишенип кете беришет ошого. Тактабайт. Ошол үчүн бирөө айткан экен, бирөө сага келип арызданса, баланча менин көзүмдү чукуп алды, мына бир көзүмдү деп айтса, чечим чыгарбай тур. Балким бул баланчанын эки көзүн чукуп алгандыр депчи. Ошол үчүн эки тараптуу укмайча чечим чыгарылбайт. Анан эми эл экен ишенип алышты, жала жапкандардын, бузукулардын сөзүнө ишенип алды дагы, эң таптаза таква ибадатчыл адамды келип туруп зыян берүүгө аракет кылып атат. Уламалар айтат, Аллах Таала кимди кыйраткысы келсе, жок кылгысы келсе, таква адамдардын аркасынан салып коет аны дейт. Такваларга жала жапканга, ошолордун атын булганга аракет кылат, акырында барып Аллах Таала муну өзүн коркулат, жок кылсалат дейт. Анан факала ма шанукум, Журайш эч нерсе болбогондой эле өзү билип атат, эмне булардын билбей эле келип буга зыян берип аткан, айтты, "Эмне болду силерге?" Калу занайта би хазихил баги фаваладат минки. Анан айтып атат, "Сен муногу бузуку аял менен зына кылыпсың, анан сенден бала төрөп тур бул" дейт. Факала айна саби. "Эй, койгулачы. Каяктагын айтасыңар? Ошондой сөздү эчтеке айтпай эле, кана ошо бала" дейт.
Anan fajau bihi oşol balаны alıp gelişkende faqala da'uni hatta usalliya. Koya turgula men hazır bir namaz okup alayın dep Allah'a kayrılıp meselenin çeçilişin jana bunun ak ekenin Allah bayandaşın surap turup Allah'a kayrıldı. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aytat hadiste Allah Teala aytdı hadisi kutside man adali valiyan faqad adantuhu bil harb. Kim menin dostuma düşmançılık kılsa ağa soğuş jarıyalayın deydi. Allah'ın dostları menen taza adamlar menen tamaşalaşmaş gerek adam. Jala japkan adamdın özü kıyraydı. Al kişi Allah'a kayrıldı, dua kıldı. Fasalla falamman sarafa atas sabiyya. Namaz bütkönden keyin bayakı jaş balanın aldına geldi. Jaş bala degenin manesi al jağı törölgön. Törölgönü az ele mönet bolgon kiçinekey balаны alıp fata'ana fi batnihi kursağına mancasını saydı jüreydi. Vakala ya gulam man abuk. Aran aytdı ey bala atan kim dedi. Bolbosam al kişineke süylöşü de kütülbeyt anın. Mümkün emes. Bolbosa aytsa bolat bayakı zina kılgan ayal ey sen kayaktan jala jabap atasың ey. Men seni tanıbayım. Ne jala jabasың adamga dese bolat. Je elge aytsa bolat ey gördüңөрбү ne? Oşol zina kılganıma daliliңер barбы? Hiç kimge eşlik edeber. Aktanbagandık adamdın ak ekendigin belgisi uşu. Kiçine ayıbı var adam aktana veretti. Eşteki ayıp buga жүктөлелек de aktanat. Oşol üçün eğer bir taza adamga biröler jala jabap atsa, al adam un çıkpay atkan bolsa, anın un çıkpagandığı ak ekenin belgisi. Oşol Jureyj Allah'ın kaloosu menen jana kiçineke bolan kursagına manjaсын sayıp turup aytты. Ey balakay, atan kim degende, qala fulanun ar-ra'i. Balanca koyçu dedi. Bayakı Jureyj'tin alaçığına gelip esalıp oşolu menen jakın jerde jaşap жүрgön balanca koyçu men atam dedi. Qala fa aqbalu ala Jureyjin yuqabbilunahu ve yetamassahuna bihi. Anan elder bardığı Kudaydın kudretini gördü, süylöşü mümkün emes bola süylödü. Bul Jureyj ak ekenle özdörü kata eken bilbey jalgan malumatlarga işenip alıp kelip Jureyj'tin alaçığını da buzup özün tokmokta vurup uşunday kılgandığından ayabay yüzleri kızarıp kıcalat bolup Jureyj'tin yüzünün betinen koldorundan öp dene başını sılap vakalu nabni leke savma'ataka min zahabin biz sizge alaçığınızды şu altından jasap bersek bekenemi dep sunuş berip atışapta. Hem buzup bütkönünden keyin altından jasagaң ne faydası var? Jalganga işense uşunday bolot. Anan sizge biz altından jasap berelibi degende qala la keregi jok dedi. Aiduha min tinin kama kanat fafa'alu. Bul murdagıday ele, murda kanday bolgon bolsa, oşol topraktan ele jasalgan ele, oşol topraktan laydan ele jasap bergile. Anın dünyodan alıstığı, Allah'a jakındığı oşul жерden bilinip turat da. Bolbosam aytsa bolot, ey, gördüңөрбү? Taza gelmembi? Ne başımda ortasыңар dep tigilerden öçün alsa bolot. Alardı kayra kıjalat kılıp oşol kılgan işine tobo kıldırsa, keçirim suratsa bolot. Bирок adamdın dengелinin жогорулугу кичинекей oşol tömöndөрgө oşonun dengеline түшүп албайт да. Elibizde jakşı söz var. It üre öret, kerben jüre öret. Bunda degeni ne degeni? It üre öret, kerben jüret. Kerbendegi adamlar emes, kerbendi alıska jetkirip atkan tö dagı itke köngül burbayt da. It bolsa üre öret. Kimge kıyın? Ittin özüne kıyın. Oşondoy ele ulu adamlar jakşılıkты taratat, jakşılığında bekem turat, Allah'a kayrılat, Allah meselesini çeçet, bolgonu jakşı adamlarga jala japkandar dünyoda da kor bolot, ahirette de kor bolot da. Oşonduktan Allah Taala bizge oşol dünyoda dagı korduktan saktasın, ahirette de kor bolup kalıdan saktasın, jana jakşılardın arkasından düşüp jamandagandan Allah özü saktagan bolsun. Ulandısın kiyinki emede ulayız inşallah. Subhanakallahumma ve bihamdik. Neşhedü en la ilahe illa ente nestağfiruke ve netubu ileyk.